Балама айтып коеюн деген, балам, мен сени эч качан таштаган эмесмин, сени жакшы көрөм. Болгону менин максатым сен өнүккөн өскөн элде, жерде жашасың деген. Анткени убагында мен да кичинекей болгом, убагында ач болгон күндөр болгон, убагында конокко нан жеш үчүн барган күндөр болгон. Болгону сага окшогон кичинекей жана Кыргызстандын келечеги кыйналбасын, жакшы, калыс, адилеттүү жашоодо жашасын. Жана ошондой эле ушул зөөкүр, өзүмчүл, кара ниет жемкорлор биздин элди бөлүп жарып, мамлекетибизди жок кылып, сен эркин, өз мамлекети бар, өз жери бар, эли бар, ата теги бар жаран болуп чоңоюшуңду каалаган үчүн эле мен бүгүн сен үчүн жана сага окшогон кичинекей перзенттердин укугу, алардын өнүгүү өсүшү үчүн күрөшүп жатам. Эч качан ойлобогом мен сени жаман көрөм. Бул амбиция эмес, бул болгону умтулуу, бул Кыргызстандын өнүгүшү үчүн.